Ассалому алейкум, кыргыз элим! Буюрса, кезекте унаабыздын бири Aion S Plus үлгүсүндө унаа, туугандар, 2022 жылы чыгарылган машинаны билесиздер. Линзовый фаралар менен, чекчейген титан дөңгөлөктөрү, 90% протекторлор менен, туугандар, повторители поворотника каралган. Машинага келе турган болсок, бесключевой доступ. Машинанын салонуна келсек, электропакет, водительский жакта электроплавающий сиденье каралган, туугандар. Коробка передачасы мондай, билесиздер, шайба коробка болот. Мондай чоң Тесла монитор менен беспроводной зарядкасы каралган, туугандар. Беш режим ездасы бар, бу да билесиздер. Азыр бул өчүп туруп деп атат, мынакей азыр активация болгондогусу байкасаңыздар болот. Эко, спорт, комфорт режимдери каралган, туугандар. Мунун азыр башка жагына киргизип салды окшойт. Так, азыр карайын, каяна кетип калды. Мына, драйв модуна, могул жактан эле текшерип койсок болот. Ар бир режимин өзгөртүп турабыз. Анан эң кызыктуу жери, туугандар, айта кетчүсү, көрсөңүздөр болот, ячейка 0021 болуп атат, туугандар. СОГ 97%, мына 97 СОГ менен байкасаңыздар болот. 182 000 пробеги менен, пробегин да көргөзө кетели, туугандар. Мына, бул оригинал пробег менен, айлантылган эмес, туугандар, байкасаңыздар болот. Мынакей, 187 пробег менен, туугандар. Кимден кимге кызык боло турган болсо, ушул унааны буйрутма берем десеңиздер, туугандар, бизге кайрылсаңыздар болот. Кыргызстанга 20-25 күндө жеткирип беребиз, туугандар. Байкасаңыздар болот, машинанын айрылган тытылган жерлери жок, салон таза, туугандар, свежий. Мындай өтө серьезный неме деле жок да, химчистка кыла турчу немеси деле жок. Бир жакшылап мойка кылып коесуздар баргандан кийин, болду, эч кандай ашыкча чыгымы жок, туугандар. Кайрыла бериңиздер, кимден кимге кызык боло турган болсо. Баасын 10 500 долларга, ушуну 20-25 күндө Ош, Бишкекке жеткирип берсек болот, туугандар. Кимге кызык болсо, төмөндө номерге кайрылыңыздар жана кандай машиналар чыгаралы, туугандар, дагы машиналар боюнча сурооңор болсо, комментарийга жазып, биздин баракчага катталууну унутпаңыздар, туугандар. Ассалому алейкум, Электролюкс KG кызматтабыз.